Достор, iQuantive деген жаңы платформа, рискованный. Бул жерде криптовалютный паралар жана криптовалютный биржалар жайгашыптыр негедир. Бул жерде кандай иштейт, эмне кылып иштейт? Так, биргеликте көрөбүз азыр. Комиссионный болуп иштейт экен депозитке жараша. Депозит бул жерден жасалат. Минимальный депозит канча болду экен, бул жака жазбаптыр. Бул жерде количественная оценка деген жерде болуш керек. Депозит, так, 12 доллардан башталат экен. Прибыль 17%. 100 доллардан башталса, 17,22% ушундай прибыльдар экен. Начать количественная оценка дегенди басабыз. Азыр ушундай хайп проекттер аябай чыгып атат. Одноразовый сайт, мындай сайттар, ошондуктан көпкө иштеп бербейт. Бул жерде эгерде беш адам чакыра турган болсок, бир күндүн ичинде 12 доллар сыйлык берилет дейт. Эч кандай берилбей калышы да толук мүмкүн. Мындай сайттарда вывод 2, 0, 13. 13, 4 точка. Регистрация учурдагы пароль жазабыз жана бул жерге адрес вывод USDT TRC20. Так, USDT TRC20 адрести алабыз, коебуз, подтверждать деген баскычты басабыз. Баланс 0 болду. Эми бизге азыр келип түшүш керек. Пригласить друзей деген жерден реферальный ссылкабызды алабыз жана бул жерден команда деген жерден реферальный командабыздагы адамдарды көрө алабыз. Скачать приложение деген жерден приложениясын көчүрсөк болот. Активность деген жерде жаңылыктар окшойт менимче. Бул жерде служба поддержка, Телеграм онлайн прям жазышсак болот, Телеграм каналына катталсак болот. Эмне деген жерде биздин прибыльдарыбыз жана уровенибиз, ошондой эле депозитибиз көрүнүп турат. Жалпысынан сайттын түзүлүшү мына ушундай. Уже акча дагы келип түштү окшойт, текшерели. Обзор, 2,034 доллар уже келип түштү.